саламатсыздарбы нтс телеканалында жаңылыктар менен таанышып алыңыздар аны мен мирзат муканов айтып берем шайлоого карата өлкөгө кирип чыққан адамдар тұқыр текшерилип жатат Азырқы кезде саясий алтындағы қырда алға көз салуу УКМК-ның ыкчам штабы иш алып Бұл бул атайын кызматтан білдірішті. укмкнын жеке курамы күчөтүлгөн тартипте иштөөгө өткөн ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча үгүт компаниясы маалында эле элүү мыйзам бузуу фактысы катталды бул боюнча ош областы алдыга чыккан аталган аймакта он алты учур болгон андан кийинки орунда бишкек шаары турат бул жақта 15 факты катталган жалпы мыйзам бузуулардын ичинен 9 кылмыш иши боюнча тергөө жүрүп алтоо кыскарган ал эми добуш сатып алуу боюнча 5 материал түшкөн анын экөө боюнча гана тергөө уланууда ички иштер министрлиги өлкөнү мақсатында максатында чагымчыл материалдарды тараткандар мыйзамдын негізінде кылмыш тартыла эскертүүдө бул бүгүн маалымат жүрүшүндө айтылды министерствовнутренел ички иштер министрлиги өлкөдөгү кырдаалды туруксуздаштыруу аракеттерин көргөндөр мыйзам чегинде катуу жазалана турганын эскертет айрым адамдар социалдык тармак аркылуу кырдаалды туруксуздаштырууга багытталган жалган билдирүүлөрдү таратып жатканын билебиз мындай учурлар коомго же мамлекетке гана зыян келтирбестен республиканын башка жарандарына дагы коркунучтарды жаратууда мындай билдирүүлөр жана мыйзамсыз аракеттер үчүн мыйзам алдында жооп берүүгө туура келет ички иштер министрлиги күнү маалымат социалдық тармақтардағы, сайттардағы, телерадио компаниялардағы такталбаган маалыматтарды анықтыу үшін мониторинг жүргүзүп жатат Президентік шайлоого чейин төрт күн қалды. Үшірді, мамлекет башшылық қызмат үшін 17 адамат адам ат салышууда теледебатының талапкерлердин тұр башталған туру турат ал 6 -нші, 7 -нші, 8 январды десептегенде 3 күнгі созылады. андан соң кандидаттарға бөлінген акысыз эфирдин уақыт саяқтайды. Бүгінгі дебаттың қатысушылары садыр жапаров Адахам мадумаров канатбек исаев курсан асанов Эльдар абакиров аймен Қасенов. белгилей кетсек дебаттардын тұру өткен жылдың жылдын декабрь айында өткен. онунчу январга карата белгиленген саясий өнөктүккө карата кызуу даярдыктар көрүлүүдө борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына караганда ага карата үч миллион беш жүз алтымыш жети миң жүз отуз сегиз бюллетень даярдалды бирок мыйзамга ылайык добуш берүү кагаздары нөль бүтүн ондон бир пайызга көбүрөөк басылышы керек бул керектен чыгып калган же бузулуп калган учурларды эске алганда бшкнын төрайымы нуржан шайлдабекованын маалыматына караганда бул шайлоого үч жарым миңден ашуун кошумча бюллетен чыгарылды алар экинчи январда эле аймактарга жана чет жактагы добушканаларга жиберилген мамлекеттик каттоо кызматынан билдиришкендей парламенттик шайлоого салыштырмалуу добуш берүүнү каалаган жарандардын саны кырк миңге көбөйгөн бүгүнкү күнү үч миллион жети жүз сексен беш миң төрт жүз элүү адам биометрикалык каттоодон өткөнү маалым болдуэркин тоо басмаканасынын имараты тарыхый жана маданий эстелик деген тизмеден мыйзамсыз чыгарылган муну укмк таап чыкты атайын кызмат тараткан маалыматка таянсак эки миң он бешинчи жылы эркин тоо ишканасынын акционерлери маданият маалымат жана туризм министрлигинин жооптуу кызматкерлери курулуш компаниясынын бири менен жең ичинен сүйлөшүп алып ордуна көп кабаттуу үй тургузууну пландашып мындан пайда табууну көздөшкөн бирок имаратты тарыхый жайлардын тизмесинен чыгарууда мамлекеттик органдардын илимий техникалык жактан тиешелүү экспертизасы жүргүзүлгөн эмес гезит жана китеп басып чыгарган эркин тоо басмаканасынын имараты он тогуз жыл мурда өкмөттүн токтому менен мамлекеттик маанидеги тарыхый жана маданий эстеликтердин мамлекеттик тизмесине киргизилген бул үйдө улуу ата мекендик согуштун жылдарында жүз алтымыш үчүнчү аткычтар бригадасы түптөлгөн укмк учурда эркин тоо ишканасынын имаратын тарыхый жана маданий мурастардын тизмесине кайра кайтаруу боюнча иштер жүрүп жатканын билдирди Қарасу районы кеметелек әкеме Матраимов 220 мен айып төліп, үй ғамағына шыққан. Чечім ош шағардық соту тарауынан октябрдәлі ғауыл алыныптыр. бұл тұралы малымат 2 айдан кейін ғана ашыққа шығуды маалыматка караганда мурдагы аким чек арадан мыйзамсыз өтүү беренеси менен күнөөлүү деп табылган былтыр алтынчы октябрда тилек матраимов жана анын туугандары жан сакчысы өзбекстандын чек арасынан өтүүгө аракет кылган жеринен кармалган алар кыргызстандын күч түзүмдөрүнө өткөрүлүп берилгенин укмк кабарлап кийин ал ош шаардык сотунун чечими менен бир айга камакка алынган 13 октябрда болсо сот Карасу суу районунун мурдагы акими тилек матраимовду үй камагына бошотуу боюнча чечим чыгарганы белгилүү болду Коррупциялық чырдан кейін бишкек башқы архитектура муниципалды ишканасында жетекчилер алмашты Үш жарым жыл бойы мекемені башқарып келген асхат түлөбердиев бүгін бишкек милдетін мэринин милдетін аткаруучу балбак балбақ түлебаевтың менен қызматтан алынды экс жетекчи коррупцияға шектеліп 25 декабрда қармалған. 1 райондық райондук сотунун менен ал 24 чейін үй болот укмкдан билдиришкендей эки миң он жетинчи жылы бишкек мэриясынын жер ресурстары башкармалыгынын жана бишкек башкы архитектура ишканасынын айрым кызмат адамдары жер тилкелерин берүүдө жасалма аукциондорду өткөргөн ага асхат түлөбердиевдин дагы катыштыгы бар экени айтылган директордук орунга кырк тогуз жаштагы марат жороев келди ал бишкек башкы архитектура муниципалдык ишканасынын жетекчисинин орун басары болуп иштеп жүргөн эми кайсы бир ишкер экономикалык кылмыш жасап же салыктан качса мамлекетке келтирилген зыянды эки эселеп төлөп берет дал ушундай маңызда камтыган экономикалык амнистия боюнча мыйзамына президенттин милдетин аткаруучу талант мамытов кол койду документ узаган жылдын 23 үчүнчү декабрында жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган ага ылайык бул мунапысты финполиция тарабынан соттук өндүрүшкө алынган жана соттолгон тараптар колдоно алат бирок амнистия берүүнүн мөөнөтү белгиленген эмес ошондой эле бир адам аны экинчи ирет пайдалана албайт өлкө бюджетин колдоо үчүн элден акча чогултула баштайт өкмөт ушундай максатта атайын эсеп ачууну көздөп жатат тийиштүү токтомдун долбоору коомдук талкууга коюлду маалыматка караганда аны финансы министрлиги ачат бул эсепке түшө турган акча юридикалык жана жеке жактардан ыктыярдуу негизде чогултулат ал кызматтык жана экономикалык кылмыштар боюнча козголгон кылмыш иштеринин алкагында укук коргоо органдарынын депозиттик эсептеринен которулган акчаны жалпы мамлекеттик депозиттик эсепке чегерүү эсепке алуу жана пайдалануу тартибин жөнгө салат өкмөт мындай эсеп ачууга элден келип түшкөн кайрылуулар себеп болгонун белгилөөдө үч жыл мурда башкы прокуратура фин полицияга укмкга ички иштер министрлигине жемкорлордон кайтарылган каражат үчүн депозиттик эсеп ачылган былтыр болсо өлкөнүн тышкы карызынан кутулуу үчүн элден акча чогултула баштаган баткенде бир кылмыш ишинин изи сууй электе бети ачылды бул тууралуу областтык милициядан кабарлашты төртүнчү январда кызыл кыя шаарындагы отуз тогуз жаштагы аял кишинин үйүнө колдоруна медициналык кол кап кийген бет капчан эки белгисиз жаран кирип ашкана бычак менен коркутуп анын колу бутун байлап эркине каршы күч колдонуп үйүндөгү жүз миң сом акчасын жана баалуу алтын буюмдарын алышып из жашырып кетишкен аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каракчылык беренеси менен катталып сотко чейинки өндүрүшкө алынган кызыл кыя шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан иликтөө иштери жүргүзүлүп бүгүн жалал абад обласынын базар коргон ноокат райондорунун жана кызыл кыя шаарынын отуз эки отуз бир жана жыйырма алты жаштагы тургундары колго түшүрүлдү тергөөнүн жүрүшүндө кармалган эки жаран мурда оор беренелер менен соттолгондугу аныкталды кармалгандар убактылуу кармоочу жайга киргизилип тергөө иштери уланууда кыргызстанда коронавирус менен ооругандар мурдагыга салыштырмалуу азайганы менен өлүм учурлары токтой элек өткөн суткада ковид он тогуз илдетинен бишкекте бир бейтап көз жумду жалпысынан вирус бир миң үч жүз алтымыш бир адамдын өмүрүн алды пандемия башталғандан бері өлкө бойынша бұл илдетке чалдыккандардын саны 81656 ға жетті. алты анын жарымынан көбү ооруну жеңди Бірок күн сайын жаң учурлар катталууда Бір күндүн ішінде дагы 144 кырк кишиден инфекциянын белгілері табылған. Бұл жолы бейтаптардын саны бойынша бишкек алдыға шықты. ордо калаада бир сутка ішінде вирус алғандар 60-қа жеткен ал стационарда миңге жақын адамдарылануда дарыланууда анын ичинен элүү төртү өтө оор абалда сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар ушул жана башка маалыматтар мтс чекит кйgи сайтына дагы жайгаштырылат амандыкта көрүшөлү